Камсыз болгон үй бүлө көп экен да. Күндө келет, күндө келет. Кухня, ресторандын кухнясында да шикарный болуп кетиптирби, а? Жакшы иштедик, жеңил. А. Бул жагы эми ашада туалети, умывальниги, мына душу мынакей. Мынакей. Биякта стиральный машинасы менен. Кадырга рахмат сөзү жүрүткөн. Рахмат, апа, рахмат. Жашаган бечараларды карындашым. Аябай таңдын атышы, күндүн батышы менен чуркап, ушунча команда менен аябай. Игровой площадка сөрүсү менен койдук. Анан эмеге жана түлөө болуп калса, казан очоктор менен жасадык. Жүрүңүз. Моян парк кылып салдым, көрсөтөм. А чыккан. Эл үчүн эмгек кылышкан ой ордолу Оштун жеринде чыгаандарымдой аманбы? Бүгүн да жараткандын дой буйругу. Ассалому алейкум, мен ошол жалпыңа айтам саламды. Үйү жок жарандар келсин деп, карасаңар, бул жерге үч кабат имаратындай салышкан. Оштук туугандарым, жакшылап байкап алгыла. Жетимиш жетекчи келсе да, менин Жеңишбек агамдай боло албайт. Мына бүгүнкү проектибиз дагы ошол. Мен Ош шаарына мэр болуп келгенде абдан көп мына социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөр келип жардам сурашты. Колумдан келгенче жардамды бердим. Бирок ойлонуп, мен ошо орун басарлар менен, соц работниктер менен ойлонуп, кандай кылып чечсек болот маселени десек, бул мен жеке эле менин оюм эмес, ушу менин коллегаларым менен бирдикте ушул общежитие курсак туура болчу да экен деп, ошо общежитияны, кароосуз калган имарат экен 30 жылдан бери, тиги УКСтанга тапшырманы бердик. Келип текшерип кетишти, сөөктөр татынакай здание экен дегенден, биз мынакей 45 орундук кылып, социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мына 45 орундук кылып общежитияны куруп, мына бүгүн куруп аземде отурабыз. Бул деген, урматтуу туугандар, бул убактылуу 6 айдан 2 жылга чейин жашап турат бул жерде. Кудай кааласа, булар деле бир ушу Кудайдын бир эмеси менен ушул жерге келип калды. Бирок убакыт келет, в течение 2 лет алар должны стараться этип, өзүнө аракет кылып, үй алып чыгып кетишке аракет кылыш керек. Бизде мамлекет, мэрия буларды вечно бага албайт. Вечно багыш үчүн, ал үчүн детдом либо дом престарелыхка барат, ошол жакта багылат. Бул жерде бизде жашоо шарты гана убактылуу жашап турганга биз жатакана жасап бердик. То есть бул жерде суусу төлөнөт, свети төлөнөт и кышында отопленияны, жылуулукка төлөшөт. Андан кийин дагы бир правиласы бар бул жерде: бизде комендант болот, комендант өтө строгий болот. Бир нерсени айтып коюшубуз керек: мамлекет башчыбыздын жетекчилерге, чиновниктерге койгон бир талабы бар эле: жетекчилер эл менен элдин ичинде болгула деген. Ошол ишти, ошол сөздү, президентибиз койгон талапты бүгүн Жеңишбек Шерматович өзүнүн командасы менен элдин ичине түшүп алып, элдин ичиндеги нерселер, карапайым адамдардын коргоочусу, колдоочусу, жанында жүрүп, ушуларды ишке ашырып атат. Бул үчүн, Жеңишбек Шерматович, Ош элинин атынан, биздин тургундарыбыздын атынан, шайлоочулардын атынан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, мына Ош шаарыбыз өркүндөп, өнүп өсөт. Биздин мамлекетибиз менен катары мына Андижан шаарына, Ферганага барганда көзүбүз күйүп, мен аксакал катары ушунчалык өзүм кыжаалат болуп кетчү элем. Жап жарык, жалтыраган көчөлөрү бар, үйлөрү тим эле турат, тротуар бар. Ош жака өтсөң эле караңга келип, бир кыштакка келгендей болуп калчу элек. Кудай буюрса, жылдын аягына чейин Ош шаары гүлдөп дагы өсөт. Кара, бисмилля, ак жол той үйлөрдө болсун. Тур. Биринчи этажда, бул жактан көрсөңүз болот, ушундай жерден. Бул ошол бүгүн өткөрүлүп атат. 21 үй бүлө жайгаштырылды. 21 үй бүлө, атайын комиссия түзүлгөн, комиссия менен даярдап атабыз. Бул жагында туалети отдельный, душу отдельный, кухнясы отдельный, баары отдельный. Бул жакта бир эне бар жалгыз. Бул жакта кухнясы. Мына кухнясы, ата. Келиңиздер. Мына. Кандайсыңар, кыздар, жакшысыңарбы? Кухня, ресторандын кухнясында да шикарный болуп кетиптирби, а? Жакшы иштейсиз, жеңил. Аман болсун, кудай кубат кылсын, жетим жесирдер. Холодильнигин алып келип коюп бердик, ата, газын алып келип коюп бердик, плитасын алып келип коюп бердик, баарын коюп бердик. Жакшы болсун. Аристонуна чейин коюп бердик, только аккурат иштетиш керек да. Бул жагы эми ашада туалети, умывальниги, мына душу мынакей, мына, мынакей. Биякта стиральный машинасы менен жуат, тазалайт, жуунушат, чыгып кетишет. Мужской, женский отдельный. Алла ыраазы болсун. Жеңишбек Шарбанович, кечээ комендантша эле койдук. Ушул жакта үч штат аздап койду. Шайлап азыр тартип маселеси бүт баары үйрөтүлүп атат. Бул жагы ошондой кухнясы. Экинчи кабат. Мынакей, туалети менен, мына, баардыгы даяр. Үйүндө да мындайлар жок. Мынакей. Азыр мындай болуп, кечээ баары жайгашып, бул жакта да эжелер мындай болуп жайгашышты. Бирок могу эмедечи, Айшата, жанагы социалдык аз камсыз болгон үй бүлө көп экен да. Күндө келет, күндө келет, күндө келет. Ошону бир, ооба, кудай кааласа. Кудай берет, жетим жесирдин башын сыйлаган адам болуп, Алланын ыраазылыгы. Мына жаш үй бүлө. Кудай кааласа, эмки жылы эрте жазда, Айшата, эки блок баштайм, ушулардын баарын көчүрүп чыгып кетем, арзаныраак кылып курупчу. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Кандай, жакшыбы? Мына алып келиң, Айшата же, басыңыз. Мындай эле алып келбейсизби же мындай эле? Бери алып келиң, бери алып келиң, бери алып келиң. Үйүнө буту менен кирип алсак. Ооба. Болсун. Ушул жерден алар көгөрүп, жакшы мэр сөз айтты. Жакшы сөз кылып, эртең бир өзүңөрчө үй салып чыгып кете турган болгон. Ооба. Ушунчалык эл бар экен. Мен айттым го, Айшата, бул жерде вечный калбайт, 6 айдан 2 жылга чейин турмушту оңдойт, бутуна турат, болуп чыгат. Ооба. Кандайсыз, апа, жан кочуңуз менен? Ооба, менмин. Келишим менен балам. Рахмат. Жакшырап жайнап, күлүп, ош шаарына жетип келдик. Садырга рахмат, сени жүрүткөн. Рахмат, апа, рахмат. Ошогон бечараларды көзүн ачып, жардам бердиң, балам. Рахмат. Ишиңе ийгилик, балам. Рахмат. Дайыма жаркырап жайнап сөзүң турган жакшы жигит экенсиң, балам. Рахмат, апа, айтканыңыз келсин. Мынау ыраазылык, Алланын. Кандайсыз? Рахмат. Техникалык жардамынан рахмат айтайын Рахмат. десем, чыга албай калдым. Аябай сизге чоң ыраазыбыз, командаңызга да ыраазыбыз. Биз техникалык жардам эки үч жыл Эжелер кайрылмандар. Башка өлкөдөн келген кыргыздар. Аябай таңнын атышы, күндүн батышы менен чуркап, ушунча команда менен аябай силерге да ыраазыбыз, аябай чоң рахмат. Анан мына ушул катты сиздин өзүңүздүн колуңузга салайын. Жарайт. Окуп, анан Жарайт. 3 ай Жооп болду берем. жазганына. Жарайт. Урматтуу балдар, мына мэрдин белеги бар эле, талабай, акырын тартипти сактап, өзү берет. Бирден, бирден. Бирден, бирден. Балдар, балдар. Мына. Мына бери. Ашта, көрдүңүзбү мынаны? Эмени. Игровой площадка сөрүсү менен койдук. Анан эмеге жана түлөө болуп калса, казан очоктор менен жасадык. Жүрүңүз. Ооба, чыгып дем алышат. Азыр бул жерде эметип, салкындатып коебуз, газондорду эгип, гүлдөрдү эгип коебуз. Чыгып дем алышат да бул жерде камалбайчы. Могу алмалар бар экен, эмелер бар, баарын калтырдык. Баарын калтырдык, мына татынакай кылып, парк кылып тете анау. Коменданты бир түзүк болсо, мына жерге гүл эгип. Сөзсүз, ал комендантты ушул жерге мен байлап коем, айтам: «Ай, көз өзүңдүн үйүңдөгүдөй кара», — дейм. Мына, көрдүңүзбү, ата? Окутуп, киши курс уюштуруп, мынандай турмуш тиричилик кыл деп үйрөтүш керек. Ооба, анан буларды жумуш менен камсыз кылышыбыз керек, иштетишти үйрөтүшүбүз керек. Ооба, кандайсыз? Жүрүңүз бияктан. Бияктан эми газондорду тигебиз. Жүрүңүз мындай. Канча узуну? Узуну көрүшүбүз керек да, мен уну албайм. Эми аял кишимин да, эркек киши көргөнү. Ал. Мына ошо үйдө. Түшүндүм. Бир жол, а? Ошо жолдон десеңиз, артынан все равно балдар ошодон пешком жүрүп чыгат. Ошол жерде жол бар, кичкене эле. Жарайт. Түшүндүм.